саламатсыңарбы балдар көңілді маңайменен менен сабагыбызды баштайбыз окуу куралдарыңарды даярдап сауақты құнт қойып оғып, сабаққа көңіл бурабыз Емесе даяр болсық, сауақты баштайлы Барабардық туыра болгондой кылып сандарды тура жай жайгаштырабыз сумма 10 болу он 5 ке 5 ті кошобуз төрт жана үч жана үч бирге алтыны кошсо жети үч жана эки жана жети 9 бул 4 жана 5. 2 жана 5 жана дагы эки бул тогуз Азыр балдар. 3, 5, 7, 6, 10 сандарын 3-гі чон өйтқыла. Тура 6, 8, 10, 9, 13. Кейінкі сандарды 10-ғы толықтайбыз. 3, 6, 10. тогуз бир он сандарын онго толуктагыла үчкө жетини кошсо он алтыга төрттү кошсо он тогузга бирди кошсо он бирге тогузду кошсо он онго нөлдү кошсо он болот Ең жақшы азаматтар азыр балдар маселеге көңүл бұрғыла. айбек пион гүлүнөн көп қылып қырқып алды алардан бештен қылып букет даярдады айбек қанча букет даярдады Тура, айбек алты букет даярдады балдар Емді байқадыңар. байқадыңдар? Есептөуні біз басқаша жүргіздік. Басқаша айтқанда, букетті 5-тен қылып 1 топқа-топ-топ -топ -топ, 6 букет екендігін есептедік. Дағы қайсы бұйымдарды тобу менен есептөөгө болот? Анда несе сүрөткө көңіл бұрғыла. Батинка, байпақ, жуу менен жана топчу жумурткалар тобу менен саналат кийинки сүрөткө көңүл бургула сүрөттөн канча жуп алча көрүп турасыңар алчалар бир топто бир İki den alça, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Demek on cup alça var. Nerselerdi? 2'den, dön, üç dön, dört bulut. Сабақтың темасы Ондуқтар. Бүгіт сабақта ондуқ түшүнүгү менен таанышасыңар қарата қарата тапшырмаларды атқарасыңар. балдар сүрөттөн буудайдын канча талын көріп тұрасыңар. бир

6, 7, 8, 9, 10. Қарағыла қыбалдар. 10 талды 1 топ қылып біректердік. Демек, 1 ондық пайда болды. 1 ондықта 10 бірдік -да бар. Азырқы сүретті қарағыла. сүрөттө көріп тұрғандай, 10 таяқша, бир ондықты, 10 он топчу бир 10 жұмыртқа жумуртка бир ондукту түзөт Кейін кетапшырмаға көңіл бұрауыз. балдар бұл, бир бирдик санайбыз 1 эки 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Демек, ұшындай 1-бердіктен 10-ду түссіп, -10 1-ондықты түсет. Азырқы тапшырмада қанчадан таяқша бар әкен деген ondukta 30 tayakça var bir ondukta on bu 2 ondukta on 3 ondukta on don tayakça bulundu. 3 onduk 30 O oşunda ele 4 ondukta 40 tayakça var başka çaytkan da, kırk bir dik var бир ондукта он 2 ондукта он 3 ондукта он 4 ондукта он ушул сияқты эле 2 ондукта жыйырма бирдик бар азыр балдар ондук түшүнүгү боюнча алган билимдерибизди бышыктап төмөндөгү тапшырмалар аткарабыз 3 ондықты көк, 5 ондықты жашыл, 6 ондықты қызыл менен тегерек дейбіз. Дағы жақшылап көңіл бұрауыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 дік. 1 ондықты түзетті. Тапшырманы атқарабыз. 3 ондық, 5 ондық, 6 ондық. Азамат сыңар. Кейінке тапшырмада витаминдерді ондықтарымының есептегілі. 1 1 ондық. 1 2 2 10 1 2 3 4 10 Azırkı tapşırmada sürettün kança onduk bar eken deyin anıqtayız. Bir onduk, bir, iki onduk, 3 ондуқ. 1, 2, 3. 4, 4 ондуқ. Азаматтар, балдар кейін кетапшырма. Қанча ондуқ бар, canа аларды салыштыравыз. 1 ондуқ. 2 ондуқ дептерге жазабыз. 2 ондық оң жақтағы сүреттегі нерселерді санайбыз. 1 ондық 2 ондық 3 ондық 4 ондық жазабыз. 4 ондық эки ондук кичине төрт ондуктан дагы тапшырма аткарабыз балдар салыштырабыз 1, 2, 3. жазабыз 3 ондук бар оң жактагы ондуктарды санайбыз 1. 2, үч төрт беш жазабыз беш ондық. демек үч ондық кичине беш ондықтан. азыркы тапшырмада балдар сүрөттөгі берилген боюнча мааниси тура келген мисалдар менен туташтыргыла 1, 2, 3, cana 2, 3 koşu 2'ye ge dal gelet. 1, 2, 3, onduk. 1, 2, 2, onduk. Demek ki, 3 ұндық қошу, 2 ұндықа дал келет. 1, 2, 3, 4, 5, жана 2. Бұл 5-тен 2-і кеметігі дал келет. 1 ұндық, 2 ұндық, 3 ұндық, 4 ұндық, 5 ұндық кемитүү 1, ондук 2, ондук демек 5, ондук кемитүү 2, ондук менен дал келет кийинки тапшырма сүрөттөгү берилген боюнча барабардык түзүп жазабыз 1, ондукка 1, ондукту кошсо эки ондук болот эки ондукка бир ондукту кошсо үч ондук болот азаматтар келгиле балдар азыр маселе түзөбүз сүрөттө көргөндөй сууда беш балык сүзүп жүргөн дагы эки балык келип кошулду канча балык болуп калды 5 қошу 2 барабар 7. Жобу 7 балық болып қалды. Кейінгі кей мәселеге көңіл бұрауыз балдар. Айыма тоқойға қозу қарын тергенге барды. Тоқойды 10 қозу қарын болған. теріп алғандан кейін, 6 қозу қарын қалды. айыма канча козу карын терип алган бизге эмне белгилүү он козу карын болгондугу терип алгандан кийин калган алты козу карын суроосу чогулткан канча козу карын экендигин табыш керек чыгарабыз ондон алтыны кемитебиз жообу төрт Қозуғарын чоғылтып алған. алган азаматсыңар азыр балдар ой жүгүртүүгө қарата тапшырмат аткарабыз Жақшылап қарап туура жооп беребиз Құроды мышыктын сегіз буту көрүнөт Құроды қанча мышык бар азаматтар туура екі мышык бар анткени бир мышыкта төрт бут бар бүгүнкү сабакта балдар эмнени үйрөнүп эмнени билдик он бирдик бир ондукту түзөрүн ондуктар менен эсептөөнү салыштырууну ой жүгүртүүгө карата маселелерди аткарууну азаматсыңар алган билимиңер пайдалуу болот деп ойлойм кымбаттуу окуучулар эртеңки күндүн жакшы ийгиликтүү болуусу үчүн туура жолду тандоо менен ийгиликтерге жетесиңер силерге ийгилик жана ак жол каалайм менин сүйүктүү окуучуларым